Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу биздин баракчабыздын катталуучулары! Биз бүгүн сиздерге Ош шаарында резонанс болуп жаткан «Ош Плаза» турак жай комплексинин курулуш иштери менен тааныштырабыз. Буюрса, биз менен бирге болуңуздар. Сиздерге видео отчет катары бүгүнкү ушул чыгарылышыбызды көрсөтөбүз. Азыр өзүңүздөр көрүп тургандай, «Ош Плаза» турак жайыбыздын үч блогунда тең кирпич куноо иштери дагы жүрүп жатат жана ошондой эле өзгөчөлөнүп, бизде мына өзүңүздөр көрүп тургандай базальтовый шумоизоляция көрүңүздөр. «Ош Плаза» турак жайы. Достор, дагы бир айта кетчү нерсе, кайталоо катары, бул жер Ош боюнча эмес, өлкө боюнча эле алгачкы жолу курулуп жаткан ушундай өзгөчө проект. Биринчи кабаттан үчүнчү кабатка чейин чоң, ири соода борбору болот жана ошондой эле жер астында эки кабат унаа токтотуучу жайлар да болот. Бул жерлерге азыр канализациянын трубалары даярданып, көмүлүп бүткөн. Азыр сиздерге дагы акырындан кезек менен тааныштырабыз. Мына, достор, биз азыр «Ош Плаза» турак жайынын В блогунда 13-кабатта турабыз. Ал эми болсо блок Бда өзүңүздөр көрүп тургандай, мына кыш куноо иштери 11-кабатта жүрүп жатат жана ошондой эле 12-кабатта дагы даярдыктар көрүп жатат. Блок Ада болсо дал ушундай 13-кабаттын бетон иштерине даярдыктар көрүп жатат. «Ихлас» курулуш компаниясы, «Ош Плаза» турак жайы. Аба ырайынын сууктугуна карабастан, биздин курулуш иштерибиз кызуу жүрүп жаткан кез.